Ушул эркек кулун татылат. Эркек жашы 6 ай, бою 1.40. Польшадан келген. Бунун атасы Польшада чоң, 1.85 атасы. Бою 1.85 болгон атасы. Апасыныкы, 1.73. Мынакей. Ушул тай сатылат. Кара тай. Кашкасы бар. Кашказын көрсөткөн. Мынакей. Бою 1.40-1.45. 1.40-1.45. Мынакей төш аябай чоң. Чоң болот, Кудай кааласа иншалла. Мынакей аркасынан да тартайын. Дагы бир жолу ассалам алейкум туугандар. Ушул бие сатылат. Бою 1.73. Жашы 5 жаш. Польшадан келген. Бул экинчи. Азыр бу ичиндеги баласы экинчиси. Ичи аябай чоң, жакында тойт, ай күнү келип калды. Мынакей алдынан тартайын төштөрү. Мынакей аркасы жоон аябай чоң бе. Тукум алам деп карап баксаңыздар болот мынакей аркасынан. Аябай чоң, жакшы бе. Документтери полностью бар. Бул бенин аты мынакей лайк. Ассалому алейкум, урматтуу туугандар. 1.5 жаш тай сатылат. Геркулестин укасы. Бою 1.65 чыгат. Геркулестин сол жагы, алдыңкы жана аркаңкы туяктар ак, бунуку оң жагы, алды жана аркасы. 1.5 жашырлык тай мынакей. Астынан көрсөтөйүн. Эми аркасынан да тартып көрсөтөбүз. Мынакей аркасынан. Бурсаң. Мынакей. Ассалому алейкум көрүүчүлөр. Ушул тай сатылат. Жашы 9 ай. Польшадан келген. Бою 1.50 сантиметр чыгат. Сласка. Мынакей паспорту, документу полностью бар. Мынакей кашкасы бар. Мына алды жагынан тартайын. Алды жагынан төш жагы мынакей. Путтары бардыгы жакшы, бүт бары таза. Бул мына арка жагынан. Мынакей. Жеп ичиши жакшы, бардыгы сонун. 9 айлык тай.